Аймақ, айыл-чарба, білім беру, ішкерлік, инновациялық долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү, жамааттык медианын эл собол программасында. Ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube-дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы. Жамааттык медиа студиясында Эл Собол программасы өз эфирин баштайт. Эфирде мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Эл-Тоо коомдук уюму жер укугу боюнча юридикалык жардамга муктаж ар бир жаран үчүн атайын консультациялык борборлорду түзүү демилгесин ишке ашырып жатат. Тактап айтканда, конкурстук негизде Нарын жана Ысык Көл облусундагы юристтерди тандап алып, учурда жер кеңеш консультациялык борбору иш алып барууда. Биз бүгүн жер маселеси жана укуктары тууралуу кененирээк сүйлөшөбүз. Ал үчүн студияга жер кеңеш консультациялык борбордун координатору Арстан Кадыров жана аталган борбордун жер адиси Тентимеш Кудайбергеновду чакырганбыз. Урматтуу көрөрман жана угарман, эгер сизде дагы жер маселеси боюнча кандайдыр бир сурооңуз жаралса, жазып калтырсаңыз болот. Андан ары студиянын меймандары жооп алып бергенге аракет кылабыз. Кутман күнүңүздөр менен, студияга кош келдиңиздер. Саламатсыңарбы? Алгач ушул жер кеңеш консультациялык борбор кандай максатта, кандай муктаждыктан улам ачылган, ачылуу тарыхы боюнча айтып берсеңиз. Саламатсыздар. Мен ушу 25 жылдан бери юрист болуп иштеп келем. Ар кандай көп долбоорлорду ошо координировать этип келдик юридикалык багытта. Анан жер жериндер, региондордо ушу айыл өкмөттөрдү, элдерди ушу жер укугу боюнча окутчубуз да, бирок окутуу менен баягы практикалык иштин айырмасы бар да. Биз мисалы бир күн окутабыз, кетебиз, ал түшүнүк алат, бирок андан ары кандай кылыш керек, эмне кылыш керек, кантип чечиш керек маселесин жер жеринен юристтер барбы, ошону чече алган десек, адвокаттар көп эле дейт, бирок именно жер боюнча адистештирилип, ошол боюнча жардам берип, ошол маселесин чечкенге юристтер, адистер аздыгынан байланыштуу анан ошондой жасалган консультациялык борборлор жок, ошондо кыйналабыз деп элдин муктаждыгы болуп калды. Анан ошондон ой келип ушу Эл-Тоонун жетекчилиги менен сүйлөшүп, эксперимент катары ушул тоңдо ошондой кылып ачпайлыбы, анан көрөлү канчалык муктажбы. Бирок мен 100% гарантия бергем, сөзсүз түрдө муктаждык аябай чоң. Себеби Кыргызстандын баарында жер боюнча ар бир адамда, ар бир үйлөдө маселе бар депчи. Анан жаңылган жокпуз, ошо жеринен конкурс кылып эки адисти тандап алганбыз. Тентимиш Байке дагы 20 жылдан ашык тажрыйбасы бар жер боюнча адис. Анан ошол адистерди алып, аларды тажрыйбасын көтөрүп, повышение квалификации кылып окутуп, анан кийин ошол жер кеңеш консультациялык борборун ачкандан баштап абдан көп кайрылуулар болуп атат. Кайрылуулар ошо билесиздер, азыр жана заманбап технологиялар, социалдык түйүндөр аркылуу ошо жалпы жонунан кайсы маселе кандай чечилет деп интервьюлар менен чыгышкан. Ошондон кийин элдин кызыгуусу ар күн көбөйүп, ошондон кийин алыстан да чалып сурап атышат. Мисалы тоң менен эле чектелбей, көлдөн чалып атышат, нарындан чалып атышат, ал эмесе ошо чүй Ош Жалабаттан бери чалып атышат да. Анан бул иштин туруктуулугу болуш үчүн көп долбоорлор башында жана акысыз кызмат көрсөтүп, бирок баягы туруктуулук жок. Долбоор бүткөндөн кийин ошол консультациялык борбордун баары жабылып калган да. Анан бул түпкүлүгүнөн туура эмес экен. Себеби деген ошол кызмат көрсөткөн адистер дагы ошолдун аркасынан айлык алып туруктуу иштеш керек да. Ошондуктан биз түзгөндө башынан койдук. Биз башынан жардам беребиз, бирок туруктуулукка жеткичекте башынан ошо кызмат акыңарды кандай убакыт жана эмгек кетсе ошого жараша эмгек акыңарды прескурант менен аласыздар, ошо негизинде кызмат көрсөтөсүздөр, долбоор жабылган учурда да туруктуу иштей бересиздер депчи. Ошонун негизинде азыр мына социалдык түйүндөргө чыккандан түштүктөн да чалып атышат, чүйдөн да чалып атышат. Юристтер, адистер аларга жообун берип, төлөмдөрүн
азыр заманбап технология коюп, эмбанк аркылуу которуп коюп ошентип кызматташып атышат да. Демек бул Нарын анан Ысык Көл облусунда эле ишке ашпай, аралыктан башкаларда эле кызмат көрсө болот экен да. Ушул жерден дароо эле акысы боюнча сурай кетейин, анткени колдонуучулар жазып сурап калышы мүмкүн. Кандай канча өлчөмдө төлөш керек болот? Мен биринчи кандай кызматтар көрсөтүлөт айта кетейин, анан акы тууралуу тентибүш байкелер өзүрө айта кетет. Бул биринчи 12 консультациялар, кеңештер. Анткени барганда эң жеңили анан өзү жөнүндө түшүнүк алып, мисалы жерди кантип туура сатып алсам болот, кантип алданып калбайм десе, барып туруп ошол жөнүндө кеңешин алып алат, анан түшүнүгү менен кетет да. Бирок биз бир нерсени билиш керекпиз. 12 түрдү алганда биз үйгө жетпей унутуп калышыбыз мүмкүн да. Ошондуктан экинчи түр кызмат бар, бул жазуу түрүндө консультация. Ал жерде уже сиз жер сатып алсаңыз, биринчи моо документтерди тизме менен топтойсуз, анан бияка кайрыласыз, анан мооларды бүтүрөсүз деп, как шпаргалка катары болуп калат дагы, ошо менен унутпай иштейт да. Анан үчүнчү түр кызмат бул документтерди иштеп чыгып берүү, мисалы ошо сатып алуу келишимин, же болбосо сотко кайрылып атса ошол доо арызын жана башкалардын баарын жасап берет. Бул үчүнчү кызмат болуп эсептелет. Төртүнчү кызмат сотко чейинки териштирүү. Мисалы эки кошуна уруша кетип, же эки кардар бир жыйынтыкка келбей атса, ортосуна түшүп түшүндүрүп берип, укугун коргоп алдын ала чечүү да. Анан такыр болбой калган учурда ошо сотто катышып берүү, соттон кызыкчылыгын коргоо, бул бешинчи кызмат. Анан кызматтын акылары боюнча тентишпей кетип кетсин. Акылар боюнча деген жана биринчиден 12 деген биздин ар бир жердин деген өзүн деген элдердин деген шарты болот экен. Анан деген ар бирин деген эмелери болот экен. Ошону менен деген башында деген коюп көрдүк, сүйлөшүп деген биздин кураторлор менен деген элди да кыйнабайлык деп деген 12 деген 500 сомдон, анан кагаз түрүндө болсо деген 2000 сомдон, ошону азыркы айтып аткандарын, бирок деген баарынан эле деген сразу 500 сом төлө же 2000 сом төлө деп айткан жери жок, өзүлөрүнүн үй шартына жараша, акыбалына жараша ошондойнон деп өзүбүз эле коюп берип атабыз. Анан багар көрөр жокторго, жанагы инвалидтерге, аларга мындайча айтканда бекер эле азырча элдердин баары тең көнүп эметкиче деле ошолордун биздин азыркы кеңешибиз деген адамдык касиет менен да иштешибиз керек болуп атат. Анан тышкаркы берки проблемасы боюнча жанагы сотторго катышып биз деген жана документацияларын даярдаганга, ал эми өзүлөрүн деген жанагы бизде юристтер деген кандай мамилет эткен, биздики эң эле көп деген деген бир баягы өзүбүздүн командировкага барат экенбиз, кагаздарын даярдайт экенбиз, документтерин издешибиз керек экен, ошону 10 000 сомго бери деп атабыз. Биз ошону деген азыр бияктан арсанкыч айтып кеткендей, ошолордун деген сотко дере жетип, менин жанымда деген Айсулуу деген карындашым иштейт, ал өзү деген юрист, адвокат катары ал юридический сопровождениянын сотко биз даярдап, эки тарап даярдагандан кийин юридический сопровождениянын кылганга. Анан ачык эле айтыш керек, баягы ар бир жердин деген өзүн деген адамдын акчага төлөп бере тургандыгы бар, төлөп беремин дегендери бар, баягы карап туруп жазаш керек деп ошондо анан жумушу жылабы деп атам. Эми бул жерден мындай жагдайды караш керек да, адам муктаж болсо, мисалы ошол маселени чечем десе, бул жана койгон тарифтери аябай эле жеңил да. Мисалы Чүйдүкүнө Бишкектин тарифтерине караганда аябай эле оңой жеңил. Бул тарифтерди макулдашканда дагы элди кыйнабай, элге жеңил болсун дегенбиз. А бул кызмат акылары болсо, ошол кызмат борбордун жанакы кишин колдоп жабылбаш үчүн эле жапканга жетет да, чынын айтканда. Анан ошо ачылганда канча болду бул аралыкта, негизи канча адам негизи суроту алып барды деп айтып атасыздар, даже керек болсо ошол башка аймактардан дагы келип кайрылуулар алып жатышат, анан канча адамга кызмат? Биринчиден өзүмдү баягы жашымды айтпай эле коеюн, тааныштыра кетейин, мен өзүм деген мүлк фондунда иштегем, акимчиликте да иштегем, айыл өкмөттө да иштегем, анан 20 жыл ушу жерге жайгаштырууда иштедим, жакын арада эле возраст жетти деп. Анан эң эле деген баягы кайрылгандардыкы деген биз деген ойлоп атканбыз, биздин эле тоңдон же биздин нарындан эки жактан эметкенде, бүгүнкү күндө деген бизден деген Баткенден, мына Баткендик туугандар деле таанып калышты, Жалал абаддан чалып атышат, Оштон чалып атышат, Чүйдөн, Нарындан, Көлдөн. А бул мындай анализ жасап көрсөк, муктаждык бар окшойт деп.
анан колдон келишинче баарына тең деген жардам берип атабыз. Күнүнө азыр эми ушул силерде болгон эмелер менен чыккандан кийин күнүнө бир 3-4 киши чалып биз болгон колубуздан келишинче жооп берип атабыз. Анан эң эле бир суранганым баягы ар бир индивидуальный киши деген өзүнүн деген жерине мыйзам бир болсо дагы ар бир кишинин өзүнүн деген документи болот. Бизге кайрылганда ошол документтерди колунда болгон укук аныктоочу, укук күбөлөндүрүүчү документтери менен жибесе биз ошончолук ошонун деген мыйзам чегинде жардам бергенде болот. Анан ачык айтыш керек, тигини жасап берем, муну жасап берген деген бизде сөз болбош керек. Биз деген бүгүнкү күндө Кыргызстандын деген мыйзамдары иштеп атабы, ошол мыйзамдардын негизинде гана деген биз жооп беребиз. Ошондой менен кылган жакшы болгон атат да. Көп маселелерде мындай основной маселелер деген 99 жылга дейин жер кодекси кабыл алынганга дейин деген жерлер боюнча маселелер болот экен. Ошо биз Кыргызстан өзүнчө эгемендиктен кайра ошо жер кодекси кабыл алынганга дейин. Андан кийин 99 жылдан кийин жер кодекси кабыл алынганга дейин болот экен. Анан бүгүнкү күндөгү иштеп аткан мыйзамдар менен. Анан бир немени эскерте кетиш керек. Кайсыл мыйзам болсо дагы ошол убакта чыккан мыйзам ошол күнгө деген мыйзам негизинде турат. Баягы бүгүнкү күндөгү мыйзам 2004-жылдагы мыйзам ошол күчүндө турат. Эч ким аны ошол чыккан укук аныктоочу документтер. Эми уланта кетсек, токтоп койсок дейинчи, экени эң негизги ошо бүт жердин баарында эле окшош маселелер да. Мисалы, биринчи маселе баягы жер реформада элдер жер үлүштөрүн албады беле. Ошо үлүшкө байланыштуу маселелер. Андан кийинки ошо үлүштөрдөн кайта бөлүнүп сатылып жерлер жанакы вторичный рынокдеп коет да, ошо ортомчулар эметип жок. Мисалы сизге үлүш тийген болсо, сизге муктаж болуп калса, башка бирөөгө сатканыз, ал да бирөөгө саткан, орто жолу сатканда баягы шарттарын сактабай баягы кыргызчылык менен саткандар болду да. Мисалы айылдаш болсо ишенип, мисалы мен сага 20,000 сомго саттым ошол кезде, бирок документ эч кандай оформить этип берген эмес да. Анан кийин адамдын баягы ниети бузулганга да мүмкүнчүлүк бар да. Мисалы сиз саттыңыз, башка бирөө сатып алды, анан кийин дагы бирөө келет дагы, а учурунда же расписка жок, же эчтеке бир кагаз жок. Анан кийин да бирөө келип туруп уже жер 5 жылдан кийин, азыр жердин бааларын көрүп атпайсызбы, аябай кымбаттап кеткен да. Да бирөө келсе ага сатып жетти дагы, ортодо мурун сатып алган киши күйүп кетет, бирок далилдеп берейин десе колунда бир кагаз жок, расписка жок, эчтеке жок, күбө жок. Анан кийин далилдей албай ошондой адамдар жем жедирип кетет да. Анан ошондой болбош үчүн ошо баарын чакырып кетет элем. Эгерде сиз ошондой орчундуу бир бүтүм жасап атсаңыздар, келишим түзгөн атсаңыздар, сөзсүз түрдө юристтер менен кеңеш, адистер менен кеңешип койгонсуздар, ошондо көп жанакы чыгымдан, анан кийин көптөгөн угарачылыктан өзүңүздөр сактап каласыздар да. Себеби деген билбей туруп, ооба кыргызча кол алыштык деп туруп кетип калганда, азыр мыйзам билесиңби, билбейсиңби, билди болуп эсептелинет да кесепетинчи. Ошондуктан обязательно жер сатып алып атканда бул уже жанагы процедурасын сактап, ал жер арест эмеспи, ал күрөөгө коюлган эмеспи, ошонун баарын такта ошол кишиге точно таандыкпы, аны да кимдер кошо уруксат бериш керек, ошонун баарын тактабандан кийин ал келишим жазуу түрүндө түзүлүш керек, госрегистрден катталыш керек, анан ошондо күчүнө кирет дегендин баарын билиш керек да. Кошумча да бир нэмеси, ушул жанакы жер кодексин кабыл алынган дээрэ да бир нэмесин айтсам, 91 жылы эгемендик жыл болгондон кийин биздики деген колхоздор деген чатырап деген реорганизация болгон. Анан көп адамдар деген ошол убакта үлүшкө деген кашарларын же бир мүлктөрүн алып туруп, бүгүнкү күнгө дээрэ деген ушул суроолор пайда болуп атат. Бул жанакы ошо колхоздор реорганизация болуп, анан кандай документтерин кандайынан эметкен. Ошондо биз ушул суроолордо болуп атат. Бул суроолор боюнча дагы кайрылсаңар болот, бизде баягы бүгүнкү күндө ошол күндө иштеп аткан мыйзамдар менен. Андан тышкары ошол эле мамлекеттик айыл чарбасын алсак, мамлекеттик совхоздор деген приватизация болгон, разгосударствление мамлекеттен ажыратылган. Ошондо дагы деген ошо совхоздордун деген, мен баягы өзүм конкурсум устаз иштеп, андан кийин жүргөнүмө караганда көп ошо совхоздордон алынган мүлктөр дагы деген бүгүнкү күнгө дээрэ кээ бир адамдардыкы бүгүнкү күнгө дээрэ ошондой да суроолор болуп атат бул эмесинен.
Анан азыр Арсен Кадыров айтып кетти, үлүштөрлөр боюнча деген дагы суроолор болуп атат. Эмне үчүн деген мен үлүштү деген албай калдым. Мен деген ушундай менен болбодум беле деп. Мен баягы үлүштөрдүк мыйзам негизинде айтып коюш керек. 1996 жылы биринчи мыйзамда чыкканда деген 1996 жылга деле төрөлгөндөргө берилген. Андан кийин кайра өзгөртүүлөр киргизип 1.99 жыл 96 жылдарга деле берилген. Мындагы бул суроолор болсо, баягы телефон менен деле кимде кандай экен бул үлүшчүлөр боюнча и дагы көп маселелер бүгүнкү күндө деген трансформация боюнча болуп атат. Анан ар бир трансформациянын деген өзүнүн түрлөрү бар. Баягы азыр обобщённый кылып, общий кылып айтып берип атабыз. А индивидуально ар бир адамдын өзүнүн документтери менен кайрылса бир сыйра документтерин карап эмкен деп. Демек бул жерде ошо сиз айткан мурдакы чыккан мыйзам кодекстердин негизинде иш каралат экен да, азыр жаңы чыкканга мурдакы болгон иштерди аралаштырбаш керек. Аралаштырбайт. Өзүн кайсыл күнү мыйзам ошол мындай мыйзамда деген кайсы күнү чыкса, ошол ал мыйзамды өзгөртүү киргизсе, ал ошол өзгөртүү киргизген мыйзам ошол күндөн баштап анан өзүнүн күчүнө кирет. Ооба, кээ бир адамдар ошо мурдакы болгон иштерин азыркы чыккан мыйзамга карата теңдеп алам деп ойлогон учурлар болот да, ушуну эске алыш керек. Бул жерде бир эмеси бар, ошо укуктук ченемдик актылар деп коет эми, жалпы мындай жалпак тил менен айтканда мыйзамдар, жанакы жоболор, башкалар эгерде жеңилдетсе шарттарды эл үчүн, анда артка күчү бар да. Эгер наоборот оорлоткон болсо, анда артка күчү жок, качан кабыл алынат, ошондон кийинкиге таасир берет да, артка таасир бербейт. А эгерде жеңилдетип шарттарды жакшы кылып берсе, анда артка таасир берет да. Ошондой болот. А көбүнчө суроолор да эмеге байланыштуу болуп атат да, ошол учурунда 99 жылга чейин баягы жерлерди уруксатсыз эле өздөштүрүп бак тигип алган же сухат айдоого айлантып алган, бирок уруксат кагаздары жок да. Ошондой кезде кантип мыйзамдаштырам деген суроолор бар. Кайта мисалы ошол 99 жер кодекси күчүнө киргенден баштап 2009 жылга чейин жана жайыттар жөнүндө мыйзам күчүнө киргичекте ошо асылдыгы төмөн жайыттарды өздөштүрүп алганбыз, ошол кандай мыйзамдаштырылат деген суроолор кетет. 2009 такыр эле тыюу салынып 2023 жылга чейин бул маселе токтоп калып, анан азыр кайта жанданып, кайта уруксат берилди. Ошонун баарын жанакы элдин баарын кызыктырат, себеби деген жер көп деп ойлойбуз, бирок жер бизде Кыргызстанда айдоо жерлер, жанакы бак тарак тие турган жерлер аз эле да. Анан ошондуктан азыр жанакы 9 миллион гектар жайыт болсо, ошонун 500 000 гектары кунарсыз жайыт катары гипрозендин жанакы данныйлары боюнча эсептелинет. А айдоо аянтыбыз ошо 1 миллиондон бирткеле ашкан жерибиз бар. Ошондуктан жер ар дайым тартыш, ошондуктан башка жер жок болгондуктан ошол кунарсыз жайыттарды өздөштүрүп элдер жер кылабыз деп ошого кызыгып атат да. Негизи биздин маегибиздин жүрүшүндө ошо көп жарандар документтерге так болбогондугу чоң, сиз айтып атпайсызбы, бир сатып алуу же сатууларды жүргүзсө деле сөзсүз керек болгон ошо документтерди жүргүзбөйт деп. Анан бул жер маселелерин чечүүдө дагы бул узакка созулган процесс деп көп адамдар буга аягына чыкканга бир эрки же убактысын бөлгүсү келбеген учурлар бар да, а ушуларда мындай бүтүрбөй жүрө берсе эмне болот? Эң биринчиден деген керек, биздин Кыргызстанда мыйзам боюнча деген кандай кыймылсыз мүлк болсо дагы деген мамлекеттик каттоодон өткөндөн кийин гана деген өзүнүн күчүнө кирет. Биздики эми баягы система ушул кыймылсыз мүлк жер боюнча иштеп калгандыктан мыйзамдарыбыз боюнча мен бүгүнкү күнү деген айыл өкмөтүнөн токтом алсам 30 күндүн ичинде ошону мен каттоодон өткөзүшүм керек. Ошол мен деген алып барган деген ошол жанакы айыл өкмөтүнөн токтом болобу, гос администрациядан токтом болобу, же правительстводон токтом болобу, же эки соттун чечимдери болобу, ошону деген 30 күндүн ичинде деген милдеттүү түрдө деген каттоодон өткөндөн кийин, мамлекеттин каттоодон өткөндөн кийин анан ошондо мамлекет өзүнүн менчик укугу таанылып каттоодон мамлекеттикинен өтөт. Мисалы тетиш байкен толтап койсок, мындай эле жөнөкөй мисал келтирип койсо болот да, мурун көп эле учурлар даже азыркыга чейин кездешет. Бир эле жер, бир айыл өкмөттөн эки чечим эки башка адамга чыгып кеткен да. Анан кийин кимиси барып биринчи катты алса, мамлекет ошонун укугун коргойт да. Себеби деген азыр кадастр деп калган, мурун госрегистр деп таанычубуз. Ошол госрегистрден ким биринчи мамлекеттик каттоодон өтүп кеткен болсо, ошонун укугун уже мамлекет коргоп калат да. Ким биринчи чечим чыгарды эмес, а ким биринчи катталып
жанагы мамлекеттик катоодон өтүп кетти депчи. Ошон үчүн бул аябай маанилүү да. Биринчи катталгандан башка эгер ушундай бир талаш тартыш учурлары болуп атса, жарандар аягына чейин чыгарып муну бул жумуштарды бүтүрбөсө кандай кесепеттер болушу мүмкүн? Кесепети жерин тартып ийиши мүмкүн. Эң жаман кесепети ошол себеби деген ошол жерге жер кымбат турат, азыр билесиздер. Ал жанагы 4 сотук мындай там салган жерден баштап жанагы гектарлап айдоо аянтка чейин аябай кымбат. Жер деген өзүнчө байлык, жер оңой менен табылбайт, ошондуктан аябай кылдат мамиле кылыш керек да. Учурлар болгон, кээ бирде жана айыл өкмөттөр өзүнүн укугун билбей, мисалы жер кодексинин 119 беренесинин 2 бөлүгүн атайын жанагы жарандарды коргош үчүн мындай деп белгилеп койгон да. Эгерде жерге укук берүү, жерге укук токтотуу жана жерден укук ажыратуу маселелердин баары сот аркылуу чечилет депчи. Ал мындай мааниде берилген да, мисалы бирөө айыл өкмөт болсо, ал мисалы сизге чечим чыгарып берет жерге деп, ал айыл өкмөт алмашып кеткенден кийин башка айыл өкмөт келип аны жокко чыгарып туруп, анан кийин кайта бирөөгө берип башаламан кылбаш үчүн элдин жана конституциялык жеке менчик укугун коргош үчүн только сот аркылуу териштирилет деген да. Ошондон көп учурлар болгон, айыл өкмөт бирөөсү мисалы Тентин Шубайкеге бирөө жер берсе, эртеңки күнү башка айыл өкмөт келип аны жокко чыгарып салган да. Андай мыйзам жол бербейт, ал жанакы буйругу жок жараксыз деп эсептелинет. Бул только сот аркылуу чечилчү маселе да. Бул 3 маселе да: жерге укук берүү маселеси, жанагы документтер, укукту токтотуу, анан укуктун ажыратуу маселелери жана жерге байланыштуу только сот аркылуу да. Ушул аралыкта негизи тоңдо бул көйгөйлөр көбүрөөк кездешкендиктен дагы ошол жерди тандап алганыңарды айткансыңар. Анан бул аралыкта канча иш мындай чечилип, сизге кайрылгандар өздөрүнүн иштерин мындай бүткөрүп алды, бир ийгиликтүү учурлар деп койсок болот да. Бизги иштегенден бери тең деген биздин ар бирөөбүз деген аябай биздин иштеген жумушубузду мурунтан мен консультант болуп иштебегенден кийин мына Кадырбыз деген аябай жакшы направленияларды берди. Биз бүгүнкү келген кардарды бүгүнкү деген ошону деген базага түшүрүп, бүгүнкү күндө деген кайсы суроолор менен келгенди деген онлайн время менен деген биздин кураторлор менен сүйлөшүп турабыз. Момундайынан адам кайрылды, момунусун деген момундайынан бердик деп деген баягы мыйзам негизинде адам деген тиги билбегенди билбейм деп эле айтыш керек. Кээ бирде деген биз бияка чыгабыз, кураторубузга момундай маселелер болуп атат, ушул боюнча деген жардам бериңиз деп, а келген кардарды сиз кечирип коюңуз, могу маселеңизди деген дагы кайра карап берелик деп. Анан бүгүнкү күндө деген биз мына 1.5 ай болуп калды иштегенибиз деген бизге келип кайрылгандардыкын баягы результатын мындай оозэки бергенде могу документтериңиздерди топтоңуз, анан деген могу ретиндеген айыл өкмөтүнө барып көрүңүз, могундайынан анан чечилбесе ошол мыйзамдар менен чечилсе кайра бизге кайрылып көргүлө деп. Биз иштеп аткандан бери бир отчетубуз боюнча бир 30 кардарды ушундайынан 30-40 кардарды кабыл алдык, бирок аларга деген кайра келип биз меники бүтпөйт атат деп кайрыла элек. Бирок бүгүн мына ушул демалышта дагы кайра биз баягы өз үстүн повышение квалификацияга келдик, кайра дагы иштеген жумушубуздун баарын тең анализ жасап көрөлүк деп атабыз. Бизде ар бир кайрылган кардардын деген телефону, адреси бар. Ошол деген биз берген сунуштарыбызды, биз берген деген кеңештерибизди деген кандай чыккан дагы өзүбүз билип көрөлүк деп атабыз. Себеби биздин телефондорду бергенде азыркы азыр эле ысын кадырович айтып кетпедиби, бизде азыр средства массовой информации бир адам деген 1 сом төлөсө дагы деген ал силерге да чыгат, мамлекетке да чыгат, кеңеш деген момундайынан жөнүндө акча алып атат, тескери айтты деп деген. Ошон үчүн результатын мындай айтканда эл айтыш керек экен да, могулар момундайынан кеңеш берди, момундай кеңеши туура болду деп деген. Баягы адамдын өзүн деген мындай эл деген электегендей болуп деген иштеп аткан жумушубузду ошо эл бааны берет да. Тетишбайкени толуктап койсом, мындай да башталыш болуп атат да. Учурунда мындай кызмат Кыргызстанда иштеген бул жанакы акысыз юридикалык жанакы айыл калкына укуктук жардам деген чоңдолоор болчу. Биз баарыбыз ошол жактан тарбияланып чыкканбыз. Ал жана ар бир райондо укуктук борборлор болчу, ошондо акысыз көрсөтчү да. Бирок бунун жакшы кесепети ошол кезде аябай көп адам жардам алды, соттон дагы, соттон сырткары да жанакындай көп маселе чечилди.
жаман кесепетти туруктуулугу жок болуп калат экен да. Себеби ал долбоор менен иштеп атты, долбоор 10 жылга жакын иштеди, 10 жыл бүткөндөн кийин мисалы долбоор жабылганда элдер аксыз кызмат алганга көнүп калды, жанагы юристтердин айлыгын төлөп берген уже акча каражаты болуп жабылып калган да. Ошол себептен ошол катаны кайталабайлы деп эметип атабыз. А эми ал ошол мезгилден бери унутула түштү да. Элдеринде муктаж бар, тиякка иштейт, бияка иштейт, каяктан адвокат табас же юрист табас деп ушул маселени чечкенге деп Бишкекке чейин келишет, бирок чөнтөгү көтөрө албайт, анча кызматтан токтоп калат. Азыр эми бияк жаңы башталып атат. Ушул 2 айга ошондой план койгонбуз. 12 консультациялар менен элди көндүрүп, жанагы маселелерин чечип, анан экинчи этапта уже жазы түрүндөгү консультация менен жер-жерине ошо консультацияны көрсөтүп, мисалы мамлекеттик органга, жайлуу өкмөткө барып, мына менин маселем мондай чечилет экен, ушундай чечип бергиле деп. Үчүнчү этапта уже жанагы документтерин иштеп чыгып, кайрылууларын иштеп берип, ошо айлуу өкмөткө жана арызын тиркемелер менен даярдап берип өкмөткөндө уже по факту оңой чечилет да. Азыр ошо этап-этап менен өтүп атат. Азыр мисалы жанагы 12 этаптан өтүп, ушу жазы түрүндө консультациялар менен документтерин иштеп чыгып, анан ошол эле айлуу өкмөткө же акимчиликке барып кызыкчылыгын коргогон этапка өтүп атат да. Негизи башында да азыр айта кетерлик, эми баягы бир жерде иштегенден кийин бизде азыр Тоң районунда 4 айыл өкмөтү бар. Анан өз үстүндөн азыр тиги жерге жер ресурстары мурунку кадастр болбодубу. Алар менен да тыгыз байланышта иштеп атабыз. Себеби деген биз деген баары бир деген бир мыйзам менен иштеп аткандан кийин алар менен дагы деген өзүбүз дагы деген бизге кээ бир адамдар кадарлар кайрылганда айыл өкмөтүнө деген өзүбүз чыгып барып могу жери момундай айнан экен, мыйзам боюнча деген момундай туура турат деп биз кайрылып көрүп атабыз. Бул мамлекетке дагы дегенчи мамлекеттик структурада деген эмне дегенде бизге асыбызга койгон максатыбыз менин оюмча деген мамлекеттики деле госадминистрацияныкы деле айыл өкмөтүнүкү деле ошол жердин маселеси, кыймылсыз мүлктүн маселеси баары тең мыйзам чегинде чечилсин дегендики. Ошондой бул муктаждыктыгы азыр мындай байкалып атат да, көрүп атпайсыздар жер жеринде айыл өкмөттөр биркенге чейин деле штаттарына көнчөсүндө юристтер жок болчу. Анан эми айыл өкмөттөр деле бул боюнча адистер эмес да, юридикалык бүт жакты билиш үчүнчү. Анан кийин жер адистери деле ката кетирет, айыл өкмөт деле ошол бул кыянаттык жаман жолду ойлобой, а просто жанагы билбестиктен ошо мыйзамдын определенный нормасын билбестиктен ката кетирип алат да. Анан ал ката кетиргенде эмне болот? Баягы прокуратура жалпы надзор катары текшерип деп келет да, бир жанагы мыйзам бузууну таап алат да, аларды кыйнайт да, анан айыл өкмөт коркуп калат. Анан бир чечим кабыл алгандан коркуп эле анан кийин баягы тияка жумшап бияка жумшап иш кылса ошол кагазга кол койбош керек да. Анткени кол коюп койсом ал туура эмес болуп калса эмне болот деген баягы ичинде күнөм санаа болуп калат да. Ошондуктан азыр жер жердин баарына айыл өкмөттөр эмес, мамлекеттик органдардын көбүнчөсүндө дагы ошондой коркуу сезим болуп калган да. Анан бул коркуу сезимди чечүү бир эле жол бар, бул жанагы же штаттарына юристтерди алыш керек, же болбосо ошо мамлекеттик органдарга, айыл өкмөттөргө ушул жер кеңешке окшогон борборлор менен жанагы макулдашуу келишим түзүп коюп кызмат көрсөтүү боюнчачы. Анан оперативдүү түрдө бул маселелерди чечпесе ал муну токтотуп коюп бюрократия менен сүрөп жүргөнү менен ал маселе чечилбейт да. Просто убакыты созулат, эл убара болот, айыл өкмөттүн иши жүрбөйт, ошон менен же мамлекеттик органдын иши жүрбөйт. Муну бир эле чечүү жолу бар, ошо мыйзамдарды так жана токотер жер менен чече турган адистерди таап, ошол адистер аркылуу ушул маселелерди чечиш керек да. Анан бул жер кеңеш Тоңдо гана эмес, мен ойлойм бул ар бир райондо керек да, Кыргызстандычы. Ошондо анан элге жеңилдик болот да. Негизи бир маселени чечүү жыйынтыгын чыгаруу бул ар бир, сиз айткан ар бир адамдын өзүнүн бир болгон документтерине индивидуалдуу каралыш керек э? Обязательно. Бул себеби деген дагы бир жолу айта ала кетейинчи, Кыргызстанда баарыбызга тең бир мыйзам, баарыбызга жер боюнча баарына тең жана нормативный правовой акт баарыбызга тең чыккан эме. Бирок ар бир адамдын өзүн деген кайсыл күнү ошол арызды берген, кайсыл күнү ошол документтерди даярдалган, ошолорду көрмөйүнчө деген общий мындай айтылып кетпеди, окутуп окуткандан эмес, бул индивидуальный азыр подход кылып атабыз ар бир адамдын эмесинечи, өзүнүн документтерин негизинде. Мисал келтирсе болот да, мисалы 2 адам кайрылды дейли жер кеңешке, бир адам документтин баары колунда бар, жанагы кылдаткан адамдар барго, анан мына меники тиги бар тиги бар тиги бар десе анын маселеси бат чечилет, себеби колунда баары бар.
тилекке каршы көп адам кер документин жоготуп ийген болот, кер каякта койгонун билбейт, же болбосо кандай документ менен жер алганын билбейт. Мисалы көк китебим бар деп коет, кайсы жерде көк китебиң же болбосо госрегистрден катталды эле катталганын билбейт, ошонун баарын тактаганга убакыт кетет да. Ал адамдыкы салыштырмалуу жанагы тыккан адамдыкына караганда убакытты созот да. Ошондуктан кимдики канчалык деңгээлде документте даярдык бар көрсөтө алат, ошон менен юрист кайсы учурда баарын көрө алса, бул жанагы эме дей эле да, доктурлар анализге жиберип атпайбы? Себеби организм жанагы анализдин результатын алып, анан кийин могул оору болушу мүмкүн деп диагноз койгондой эле юристтер документтерин көрүп, сиздики жердин абалы мындай турбайбы, анан мындай чечиш керек деп ошондой диагностика коюш керек да. Чоң рахмат сиздерге. Бизге бөлүмдүн убакыт соңуна чыгып келатат. Эфир соңунда демек сиздер онлайн, офлайн кызматтарды көрсөтөсүздөр. Сиздерди кантип, кайдан таба алышат, ошолор боюнча маалымат берсеңиздер жыйынтыктай эле. Номерлериңиз. Биздикин эме кылып койсок, тиги полностью деген жана катайын деген ушундай эме разработка болгон. Азыр атай келсе деген ушунду деген ставка кылып койсоңор, биздин адрес полностью деген телефондорубуз, факстарыбыз менен азыр да айтып койсоңуз болот. Менин өзүмдүн телефонум деген 0700 05 01 61. Анан бул менде эме да бүт WhatsApp да ушунда, кайсыл убакта да кайрылсаңар болот. Бирок единственный бир просьба, баягы эметкендер деген жумуш убагында 8:30-12 12:00-1 обед, анан 5:00 кийин эметкенде. Бул ачык эле айтыш керек, баягы суббота, воскресенье деген күндөр бар. Андай ошондой суроолор болуп калса, WhatsApp менен письменный жиберсеңер баягы эметкенде, колдон келишинче кайрылган кардарларды колубуздан келишинче жооп бергенге, жардам бергенге ойлоп атасыз, ошондой эле. Андан сырткары сиздерде ошо Instagram баракча бар, э, жер кеңеш деген. Ооба, жер кеңеш деген Instagram баракча бар. Ошол жерге жанагы кыска роликтер чыгып турат. Ошо жалпы элди кызыктырган суроолор боюнча ошол консультациялар менен да. Мисалы, кээ бир суроолорго ошол жактан эле жоон алып алса болот да. Чоң рахмат сиздерге убактыңызды бөлүп, угармандарга пайдалуу маалыматтарыңыздар менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык Медианын көрөрманы жана угарманы, сиз Эл Сабол программасынын кезектеги көрсөтүүсүн көрдүңүз. Бул жолу биз жер маселелери, жер укуктары тууралуу сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда жер кеңеш консультациялык борбордун координатору Арсан Кадыров жана консультациялык борбордун жер адиси Тентимеш Кудайбергенов болду. Эфирди мен Айгерим Кулатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү. Жамааттык медианын Эл Собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube-дагы жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.